Бала десе, жарк түшөт кабагың, балдай таттуу ар бир бала карагын. Бала үчүн канча күйсөң жарашат, бүт билимим бала үчүн арнадым. Саламатсыздарбы! Мен Нурудинова Дилнара Нурудиновна. 1995-жылдын 30-майында мугалимдер үй бүлөсүндө төрөлгөнмүн. 2018-жылдан бери Абдыманап Мамыров атындагы орто мектебинде англис тили мугалими болуп эмгектенип келем. Мугалимдик кесип каным, жаным менен кошо жаралгандай. Ар кандай көйгөй болсун, кыйынчылык болсун, окуучунун жанына баарын унутта калтырып, болгон билимимди жугумдуу, жеткиликтүү, түшүнүктүү кылып бергенге аракет кылам. Балдардын ар биринин деңгээли, ойлору, алардын билим талап кылуусу мен үчүн эң маанилүү. Кесибимди жан дилим менен сүйгөндүктөн, коомубузга керектүү, заманбап, ар тараптуу өнүккөн, акылман, көргөч, чечкиндүү, эл керегине жараган келечек муун тарбиялап, билим берүү мойнумдагы ыйык милдет катары кабыл алып, дилгирлик менен изденүүнүн үстүндө сабак берип келем. Технологиянын өнүккөн учурунда замандын талабына ылайык интерактивдүү доска, жасалма интеллект, электрондук тесттер, ар түрдүү платформаларды, Публу, Флиппити, Гамма Ай, Мозаика 3D, Airlab, Wordwall жана башка заманбап усулдарды колдонуп, окуучуларымды билим суусу менен суугарып келем. Себеби Z муунду окутуу өзгөчө эмгекти талап кылат. Балдардын эмоционалдык, физикалык, психологиялык жана руханий жактан өнүгүүсүнө басым жасайм. Ар бир адам ушул төрт тараптан өнүккөндө гана коомдо өсүү, өнүгүү болот. Мугалим бул тажрыйбалуу психолог, кереметтүү акын, даңазалуу актер, теңдеши жок жардамчы жана эң башкысы чыныгы дос. Мугалимдик кесип дүйнөдөгү эң байыркы жана эң мыктыларынын бири демекчи, мен да ар тараптуу онлайн, оффлайн түрүндө ар кандай платформа, тренер, психолог, коучтардан билим алып, өзүмдү өзүм өнүктүрүп келем. Окуучуларыма, мекениме, ата эне, бир тууган, мыктыларга арнап ырларымды гезит, журналдарга берип келем. Окуучуларым менен тыгыз байланышта болуп, алар менен достошууга, ар дайым жардам берүүгө чын дилимден аракет кылам. Англис тили дүйнө тили. Канча тил билсең, ошончо дил билесиң деген сыяктуу, чет тилин үйрөнүү бизди өзүбүзгө болгон ишенимди бекемдейт, коркууларды жок кылып, чет өлкө туристтерди тартып, өлкөбүздүн өнүгүүсүнө салым кошот. Мектеп жамаат дем күч берип турушат, мыктысың деп дайым үндөп, кубаттап. Мен турамын бул жерде даяр болуп, балдар үчүн бүт билимин багыштап. Окуучулар болду менин булагым, алар үчүн билимге жол сунамын. Булак сымал тынбай агып оргуштап, билим дүйнө саякатка барамын.